Кээде мына ошол Instagram'da, YouTube'da карай турган болсок, бүгүн мына ошол жанакы кээ бир журналист сорой, а? Блогер болмуштардын бүгүн TikTok'то видео таткандагысы же болбосо, бул нерсе кээде Кыргызстанда белгилүү семьялар бар экен. Кайнеси, кайнатасы менен ошондой TikTok видеолор таткан. Мына ошол интернеттеги сабак айткан устаздардын бирөөсү айтат, Мухаммад деген бир устаз. Паркта баратсам, эки баласы ойноп атат, күйөөсү телефон кармап атат, катын оюн качып атат дейт. Жакын барсам дейт, мына ошол аял жанакы музыка менен TikTok жанакындай бир күлкүлүү нерсе тартып атыптыр дейт. Эки баласын тарбия бере турган балдарды коюп, аялын кылжыңдатып, өзү телефон менен тартып турат дейт. Азирети Али пайгамбардын күйөө баласы шамчырактарды өчүргүлө Фатиманын көлөкөсүнө чоочун эркектердин көзү назары түшпөсүн дейт экен. Шамчырактарды өчүргүлө мына ошол чырактын көлөкөсүнөн башкасынан аялымдын көлөкөсүн көрүп калгансын. Бүгүн эки баланы калтырып коюп, ошол устаз айтат, паркта ошол аялын бийлетип башка кылып, күлкүлүү видео тарттырып, интернетке жүктөп атат дейт. Кээде бүгүн класс алам деп, башка алам деп, просмотр көбөйтөм деп, интернеттен, Instagramдан, TikTok'тон акча табам деп, бирок бул жакта түбөлүктүү бейишин сатып бергендер бар. Түбөлүктүү бейишинен айрылгандар бар. Кээде жанакындай адамдарды чочутуп башка кылып, пранк кылам, башка кылам, көрдүн ролун аткарып, башканын ролун аткарып, мына ошону аткарып атып, атамды чочутуп тамашалайм, энемди тамашалайм деп отуруп, атасын өлтүрүп алган видеолорду көрдүк, буга өзүңүздөр күбөсүздөр. Тамаша, азил, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам тамашалашат эле, бирок чындык менен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир аял келип сурады, бир кемпир. Я Расулаллах, мен бейишке кирем деди, жок сен кирбейсиң деди. Жанагы аял ыйлап кайтты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам, кайтыңыз. Киресиз, я Расулаллах, сен да жалган сүйлөйсүңбү? Жок, мен жалган айткам жок. Просто сен кемпир боюнча кирбейсиң. Жаш кыз болуп киресиң деп айтты. Пайгамбар кирбейсин бул турушуңда, бирок жаш болуп, кыз болуп киресин деп айтты. Демек пайгамбар тамашалашканда башкаганда чындык менен тамашалашкан. Иннал абда ла ятакалам би калиматин ла яра бихи басан. Адам баласы бир сөзү сүйлөйт. Бул сөз эч нерсе эмес. Жөнөкөй эле сөз деп сүйлөп коёт, бирок ошол сөз тозоктун 70-чи чуңкуруна чыгып тыгат дейт. Бүгүн кээде бирөөдү күлдүрөм, башка кылам деп пранк тартып, TikTok тартып отуруп, түбөлүктүү бейишинди ошол TikTok'ко, просмотрго, класска сатып бербей, урматтуу бир туугандар. Кээде бул нерсени эркектер кыса, башка кыса, Азирети Умар эркек сыпаты боюнча тура берет, эгер маанисиз сөздөрдү айтып ырдамайынча дейт. Эркектин эркектик сыпаты жоголбойт, пайдасыз, маанисиз сөздөрдү айтып кылжыңдап, ырдап оюнга түшмөйүнчө дейт. Кээде эркек кыса жемелешибиз керек эле. Бирок бүгүн аялын өзү тартып, өзү реклама кылып аткан эркектерди көрүп, Умматы Мухаммад, пайгамбардын үммөтү ушундай болуп калды, урматтуу жамаат. Кээде аялдай болушуңуздар керек. Бизде түштүктө аялды катын деп коет. Катын дегеним не акчамды катып койдум деп айтабыз. Жашырып койдум деген катын деген жашын дегени, көрүнбө дегени. Али шамчырактарды өчүргүлө Фатиманын көлөкөсүнө чоочун эркектердин көзү түшпөсүн дейт экен. Бирок мына ошол TikTok'тон ошол не видеолорду башкаларды көргөн дагы сиз, класс баскан дагы сиз, ошону жакты деп эле отурган сиз. Демек биз бүгүн мусулман кандай болуш керек, ошону сезбей калдык, билбей калдык биз. Биз бүгүн ошону көрүп аткан кызыңа, балаңа, уяты жок, муну көрбө, бул болбойт, ушул да болду, дей албай калдык. Эрди эркек урарда элүүсүндө жаш болот деп, келини менен TikTok тарткан кайнаталар бар экен. Бүгүн биз каяка бардык, бул келиндер кайнатанасына баса албайт болчу өзү. Кайната сыртта жумуш кылса, башка кылып атса, бизде бүгүн баткенде дагы деле бар. Эшикте сыртта эркектер жүрсө, туалетке барбайт кыздар. Бүгүн не болуп атабыз? Кафелерге барсаң, башкага барсаң, аккордеончуну, комузчуну алып келип алып, чапак салып, башка кылып баардыгы ошол жерде кайнатасы менен деле чогуу отурат, кызы менен деле чогуу отурат. Биз ошондой үммөт болуп калдыкпы? Ушул үммөт эртеңенен бейишин эшигин такылдатып, пайгамбардын асына барып, пайгамбардын пайчасынан кармап, я Расулалла, мени шафаат кыл дейт. Бирок пайгамбарды шафаат кыл деш үчүн бүгүн сүннөтүн аткарышыбыз керек. Ва ма атакумур расул фахузу, пайгамбар алып келген нерсени алгыла, пайгамбар тыйган ва ма нахакум анху фантаху, пайгамбар нерседен тыйылгыла, тыйылышыбыз керек эле. Бирок бүгүн биз каалагандай жашаган диндин өзүбүзгө жаккандай бурмалап алып, кээде нафсибизге оор келген жерин анан кылам, бир аз туруп кылам деп бурмалап, мына ошол магазинге кирип продукттар тандагандай динден дагы өзгө жаккан жерлерди алып, кээде нафсизге оор келген жерлерин көрмөмүшкө алып, билмемишке алып чыгып кетип аткан, аткарбай коюп аткан үммөт болдук. Кудай сактасын.